Кадам Москва дүкөнү биринчи байгеге 100 миң рубль койду. Ал эми экинчи байгеге iPhone 15 үлгүсүндө телефон, ошондой эле смарт наборлор, планшеттер, 5000 рубльден сертификаттар дагы бар. Бунун шарттары: бул жерден 5000 рубльге соода кыласыз. Аты жөнүңүздү, телефонунун номериңизди ушундай кутучага калтырып кетесиз. Бул буюрса, Кадам Москва дүкөнүнүн Инстаграм баракчасынан 30 апрель күнү жыйынтыгын болосуздар. Болгону сиздер 5000 рубльге соода кылып, балким, сиз 100 миң рубльдин ээси болуп каласыз же болбосо iPhone 15 же планшет, ноутбук, смарт набор, ошондой эле 5000 сертификаттын ээси болуп калышыңыз ыктымал. Бул лотерея эмес, болгону сиздер соода кыласыздар. Кадам Москва дүкөнүнө кийим кылганча продукттардагы Алма дүкөнү бар. Бул жерде 400дөн ашык кыргыз продуктларын тапсаңыздар болот. Жазгы жаңылык ушундайлар, жусай деп коет. Кайсыл жерде эмне деп айтылат, комментарийге жаза кетиңиздер. Ошондой эле өткөндө чырыш дагы тартканмын. Көп областтарда башкача дагы аталат экен, жазып кетишти. Буюрса, бул жерден чырыш да тапсаңыздар болот. Учкунбек каналында биринчи жолу болуп жаткан болсоңуз, каналга катталып, лайк басып, ой пикир калтырууну унутпаңыз. Ассалому алейкум, урматтуу Учкунбек YouTube каналы катталуучулары! Биз метро Бауманскийдеги Кадам Москва дүкөнүнө келип калдык. Видеонун аягына чейин болуңуздар. Төмөндө башында айтып өткөндөй эле, бул жерде дагы 100 миң рубль чоң байге коюлган. Ошондой эле iPhone, смартфон наборлор, ноутбук, планшеттер, 5000 рубльден белектер коюлду. Башында айтып өткөндөй эле, мен сиздерге кийимдерге тааныштырып өтөйүн. Бул жерде 500 рубльден ушундай болгон жемпирлерди тапсаңыздар болот экен, 900 рубльден ошондой рубашкаларды тапсаңыздар болот экен. Бул өзүнчө этно футболкалар, буларга акциялар жок, кепкалар. Ошондой эле бул жерде 990 рубльден бут кийимдерди, ушул эки рядты алсаңыздар болот. Ал эми 44-45 размердеги бут кийимдер 50% арзандатуулар жүрүп жатат. Бул жерде оригинал Заранын шымдары, оригинал, акчасына жараша. Классика сүйүүчүлөр үчүн мындай обманкадагы кийимдер бар. Классика дүйнөсү ушул жакта бүт тапсаңыздар болот. Той мареке, жакшылыктарга классика кийим издеп аткан мекендештердин да группа контакттарына жиберип коюңуздар. Ошондой эле Кадам Москва дүкөнүндө өтө сонун акция кийимдер жүрүп жатат. Сиздерге толук маалымат бергенге аракет кылайлы. Видеонун аягына чейин биз менен болуңуздар. Ушул турган шымдар классика, ошондой эле спортивный шымдар болгону 900 рубльден болуп жатат. 900 рубльден эч кандай эч жерден таппайсыздар. Ар кандай размерлери, цветтери бар. Бул жерде мына бир эле джинс эмес, мына полуклассика шымдарды, спортивный шымдарды дагы тапсаңыздар болот экен. Ооба, кыргыз этно футболкалары. Ошол көпчүлүк кездешет да. Ооба. Москвадачы мына Ушундай. патриотический ар кандай түрлөрдө бар. Ооба, ар кандай жазуулары, ар кандай цветте. Мына көрүп атасыздар, өзүнүн этно футболкалар өтө сонун. Биздин брендтерди да баалаңыздар, кийип жүрүңүздөр, биздин брендти да таанытайлы дүйнө жүзүнө. Футболканын өзүнүн бренд футболкалар. Ошондой эле спортивкалар, мынакей Лининг анталар дагы бар экен. Келме, буларга азыр 50% арзандатып жүрүп жатабы? Ооба, буюрса, ушул азыр балдарына 50 пайыздык арзандатуу жүрүп жатат. Бул жакта да көрсөңүз, акциялар азыр бүт эле кийимдер. Ооба, булар мына 3000, убагында 3200дөн сатылган жемпирлер мыналар, турецкийлер. Азыр 1490 рубльден болуп жатат экен. Көрсөңүз, да бар да. Ушулар еще мыналар дагы. Түрлөрү алтындан да. Мыналар дагы экен. Ушулар баардыгы азыр скидка менен 1490 рубльдан болот. О, өтө сонун. Бул менен скидка менен алып калбастан, биздин заодно лотереяга дагы катышып кала берет да, сонун болот. Ооба, силер бул жерден акция менен кийим да кыласыздар, лотереяда катышасыздар. Кийим алганча эле, балким, сиз айфондун же 100 миң рубльдин ээси дагы болуп калышыңыз ыктымал. Дагы бир нерсени айтып коеюн: биз бул жактан 15 миңге соода кылган адамга үч эмес, төрт билет берип атабыз. Ошондой дагы барбы? Ооба, төрт билет. Ошондо возможность кичине көбүрөөк болот да. Булар дагы 1490. Дагы полный 1490 рубльден. 15 миңге соода кылсаңыздар, сиздерге ошондо Үч эмес, төрт билет берет. Төрт билет берет экен. Төрт билеттен, балким, сөзсүз чыгаттыр бир белек. Ошондой эле ушундай асты үстү менен спортивкалар, а? Ооба, асты үстү двойкалар бар. Двойкалардын ар кандай цветтери, размерлери бар экен. Түрлөр бар, футболканын түрлөрү көп. Ошол кылгандар. Футболканын түрлөрү. Көрсөтүшкө аракет кылды окшойт. Мына БМВ сүйүүчүлөр экен да булар. BMW сүйүүчүлөр экен. Ошол анан розыгрыш жөнүндө бир аз айтып коелу. Так, розыгрыш боюнча силерге дагы кайталап өтөлү. Сиздер бул жерге келесиздер дагы, 5000ден жогору соода кыласыздар, аты жөнүңүздөрдү жазып, ушул кутучага таштап кетесиздер телефон номери менен. Мунун жыйынтыгы, буюрса, 30 апрель Инстаграм баракчадан ойнотулат. Баш байге 100 000 рубль, баш этеги 20дан ашык белектер коюлган. Биринчи орунга 100 000 рубль, ошондой эле экинчи орунга iPhone 15 үлгүсүндөгү телефон, ноутбук, смартфондор коюлган, смарт наборлор, планшеттер, 5000 рубльден сертификаттар коюлган. Балким, сиз соода кылып эле ошонун ээси болуп калышыңыз ыктымал. Андыктан группа контакттарын бөлүшүңүздөр. Азыр мен сиздерге кыскача бир кыргыз продукталары боюнча дагы тааныштырып өтөйүн. Ооба, дагы, туугандар, бир нерсени айтып кетели. Бул жерден каалоочулар болсо, бизде розыгрышты чогуу өткөргөнгө дагы чакырабыз. Келип, ооба, бул жагы бизде прозрачный болот да. Келе албагандар үчүн прямой эфирде, келгендер үчүн чогуу келсе, ошол өзүбүз кишилерди тарттырып, чогуу тандайбыз победительдерди. Ошо ар дайымкы «Кадам Москва» дүкөнү, эгерде ошо 30-апрель убактыңыздар болсо, «Кадам Москва» дүкөнүнө келесиздер. Өзүңүздөр ошол жерде оюндун кандай жүрүп атканын көрсөңүздөр да болот экен. Анан өзүңүздөр лотерея алып, номерлерди айтсаңыздар дагы мүмкүнчүлүктөр түзүп берет экен. Алма дүкөнүндө эле, ошо «Кадам Москва» кийим дүкөнүнүн жанында эле жайгашкан. Бул жерде эттерди, куйруктарды, ошондой эле чайларды, макарондорду, набаттарды, кыскасы, салаттарды, вареньяларды баардыгын тапсаңыздар болот. Бул жерде мына өзүбүздүн суусундуктар, жарма, бозо, сүмөлөктөр, куруттар, мына кыргыз суусундуктарынын баардыктары бар. Таан, шоро, баардык түрлөрү бар. Ошондой эле эң сиздерге белгилей кетели, каймак, сармай, айран издеген болсоңуздар, чөөгө мына ушул жерден тойбос колбасалар, сосискалар, тойбостун түрлөрү бар негизи. Анан өзүбүздүн адал болгон пельмендер, лагмандын камырлары, тестолар, чучуктар, өзүбүздүн өзгөн күрүчтөр, баткен күрүчтөрү бар бул жерде, горохтор, мына кыскасы, айтып өткөндөй эле, 400дөн ашык бул жерден кыргыз продуктыларын тапсаңыздар болот. Анан китеп сүйүүчүлөр үчүн китептин дагы түрлөрү бар, калпактар, көп нерсени бул жерден тапсаңыздар болот. Анан баса белгилей кетели, 1000 рубльден жогору соода кылсаңыздар, метрого чейин жеткирип берүү акысыз. Номерлерин бияка коюп коелу, ушул номерлерге байланышына. «Алма дүкөнү» деп мен номерлерин коюп коем. Эгерде доставкага боюнча сурасаңыздар, ал эми «Кадам Москва» деп кийим боюнча дагы мен «Кадам Москва» деп коюп коем, ошондой эле «Алма дүкөнү» деп коюп коем. Ошол жака буйрутма берип, заказ берсеңиздер болот. Урматтуу мекендештер, метро Бауманский, бир эле выход, мына көрүп атасыздар. Бир эле выходдон келесиздер, мына светофордон бияка өтөсүздөр дагы, бул жакты көздөй басасыздар. 10дон 10го чейин демалыссыз иштейт. «Кадам Москва» дүкөнүнө дагы, Алма дүкөнүнө дагы ушундай келесиздер. Бир эле остановка бар, чыгып эле остановка ориентир аласыздар.